Салам, достор, сиздер менин каналымдасыңар. Бүгүнкү видеомдо мен силерге ушундай Xiaomi деген сайттан акча табууну көрсөтүп кетмекчимин. Бул сайтка ссылканы описанияга калтырып коем. Ошол аркылуу киргенден кийин регистрациядан өтүшүңөр керек. Ал үчүн телефон номер жана сыр сөз гана керектелет. Ал эми бул чакыруу коду деген жерге өзү эле код туруп калат, аны өзгөртпөйсүңөр. Эң астыңкысына ушул цифраларды жазып коюп, регистрациядан өтө берсеңер болот. Мен болсо өзүмдүн аккаунтума кирейин. Бул жерге киргенден кийин акча таап башташ үчүн виптерди сатып алыш керек. Вип 1дин баасы 500 сом турат, күнүнө 100 сомдон тапсаңар болот. Вип 2нин баасы 1000 сом турат, күнүнө 200 сомдон тапсаңар болот. Вип 3түн баасы 2000 сом турат, күнүнө 420 сомдон тапсаңар болот. Ушинтип көбөйүп кете берет. Мен дагы азыр балансымда 1000 сом бар, көргөнүңөрдөй. Азыр вип 1ди сатып алам. Ал үчүн ушул башкы деген жерден эле азыр инвестиция салуу дегенди басабыз дагы, ооба деген кнопканы басабыз. Көргөнүңөрдөй, ийгиликтүү деп чыкты. Мына, көргөнүңөрдөй, иштеп жатат деп турат. Ушул жерден чогула берет дагы, мен могул алуу деген кнопканы басып, анан өзүмдүн аккаунтума түшүрө берем. Бул жерден акчаны салуу үчүн толуктоо деген кнопканы басабыз жана өзүбүзгө керектүү сумманы тандап алып туруп, 300 сомдон өйдө акча салсаңар болот. Бул жерден айта кетчү нерсе ушулар. Бул жерден вип 1ди сатып алгандан кийин ушинтип акча табасыңар. Андан сырткары бөлүшүү деген кнопканы баскандан кийин бул жерден өзүңөрдүн ссылкаңарды алсаңар болот. Мындайча айтканда, силер досторуңарды чакырып дагы акча тапсаңар болот. Бул жерде үч уровеньдик, үч деңгээлдик реферальный система иштейт: 25%, 3%, анан 2%. Бул жерде андан сырткары тапшырмалар бар, бирок бул канча адам чакырган болсоңор, ошончолук көп акча тапсаңар болот бул жерден дагы. Эми болсо акчаны чыгарууну көрсөтө кетейин. Менин балансымда 515 сом турат. Бул жерде минимальный акча чыгаруу суммасы 500 сомдон өйдө. Эң эле биринчи орунда бул жерге өзүңөрдүн банк капчык эсебиңерди кошушуңар керек. Мына, достор, мен өзүмдүн банктык эсебимди уладым жана кечээ чыгара албай калдым. Эмнеге дегенде, бул 11ден 8ге чейин гана чыгарса болот экен. Эми бүгүн чыгарып көрсөтөйүн. Ал үчүн алуу дегенди басам. Бул жерден алуу суммасы деген жерге 2200 деп жазам. Андан кийин бул жерден уже жанагы толтурган банктын эсеби чыкты. Көргөнүңөрдөй, минималдуу 200 сомдон өйдө чыгарса болот экен, 10% комиссия кармайт. 11ден 28ге чейин гана чыгарса болот. Азыр алуу дегенди басам. Балансыма 1980 сом түшүшү керек. Көргөнүңөрдөй, арыз тапшырыла берди деп чыкты. Эми болсо мен акчанын балансыма түшөрүн күтө турайын. Мына, достор, менин балансыма акча келип түштү. Силер дагы ушундай сайттан акча таап алсаңар болот. Кимде кимге кызык болсо, описаниядагы ссылка аркылуу кирип иштеп алсаңыздар болот.